Аны сөз кезегин Чыңгыз Капаровго берели. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештерим! Тынчтансаңыздар баарыңыздар. Урматтуу кыргызстандык жердеш мекендештерибиз, мынакей бүгүн 4-октябрда бул бийлик мыйзамды одоно бузганын баарыңыздар көрдүңүздөр. Урматтуу мекендештер, бул бандиттердин Биримдик партиясынын, Райым Матаев баштаган Мекеним Кыргызстандык Кыргызстан партиясын жана президенттин өткөргөн шайлоосун жокко чыгып тааныбашыбыз керек эч качан. Ошону биз тосуп талап кылып күйдүрүшүбүз керек, урматтуу мекендештер. Себеби мамлекеттин эгемендүүлүгүнө балта чапкан адамдар келип атат, келди. Биз мына кызылдай элди алдап, форма 2 менен 500 миң адамды, жарым миллион адамды көчмө кылып салды. Цивилизациянын өнүккөн убагында, 20-кылымда, урматтуу мекендештер, биз эч качан өз укугубузду өзүбүздүн тебелетпешибиз керек. Агайын туугандар, биз мыйзам менен жашашыбыз керек, түшүнүк менен жашап келе жатабыз. 30 жылдан бери маңкурттар башкарып келатат. Биз ошого каршы турушубуз керек, акты ак, караны кара деп. Азыр Биримдикте жалаң бандиттер, Райым Матаевдин Мекени болсо жалаң бандиттер. Мен президентке да кайрылат элем: урматтуу Сооронбай Шарипович, эгер президент болсоң, шайлоону жокко чыгарбасаң, анда ордуңда турбайсың. Бул ачык чындык. Ушунча элдин тагдыры менен ойнобогула. Урматтуу мекендештер, азыр отургула. Азыр мындай 45%дан төмөн болсо, азыр бүтүн Кыргызстан саясий партиясы 13 мандат алды. Алар баш тартса, шайлоо жокко чыгат автоматтык түрдө. Мен дагы Адахан Кимсанбаевичке кайрылам. Мен бүтүн Кыргызстанда болчу, бирок чыккан 19 списокто кандидат болчумун Жогорку Кеңешке. Урматтуу мекендештер, 14 мандат менен эчтеке чечпейт. Ал жерде кыйкырып кыйкырып кала бересиңер. Мекенчил партия силер дагы, эгер силерге мандат эле керек эмес, кыргыз элинин келечеги, кыргыз мамлекетинин келечеги керек болсо, анда баш тартып туруп элге кошулгула. Баарыбыз ынтымакта, биримдикте болушубуз керек. Урматтуу жаштар, жаштар, Кыргызстандын келечеги, мамлекеттин келечеги мына силерсиңер. О, акчага сатылды кээ бирөө, малдан айырмас төмөн түшүп кетти го. Ошого барбайлы эч качан. Биз башка бара турган жерибиз жок. Уктап жаткан эл кул болбой калат же жок болбой калат. Ошого жол бербешибиз керек, мыйзам менен жашашыбыз керек. Мен дагы бийлик өкүлдөрүнө, президентке түп кайрылам: куурчак болбой турбай, шайлоону жокко чыгарыңыз, жанагы үчөөнүн куурчагы болбой. Элим, баарыңыздар биримдикте, ынтымакта гана келген. 3 күн, 2 күн гана убакыт беребиз, андан башка убакыт берүү мүмкүн эмес. Дагы мен Кыргызстандагы жерлердеги областтарга кайрылам. Урматтуу жерде областтын адамдары, Нарын, Көл, Тараз, Чүй, Ош, Жалал Абад, Баткен.